Асылбек Жээнбеков менен чардап жатат. Анан ал жигитке чалдым: «Иним, мына видео вызов, мен бул мэрдин кабинетинде отурам. Мен ток этерин айтайын, Кыргызстандын стабилдүүлүгү үчүн мен баардыгы менен жолугам. Атамбаев чакырса, аны менен жолугам, Текебаев чакырса, аны менен жолугам. Ким болбосун жолугуп, мен сүйлөшөм. Мына азыр Мадумаров чалган экен, үлгүрбөй калдык, намазга кирип кетиптир. Аны менен да сүйлөшөм, Бабанов менен да сүйлөшөм, баардыгы менен сүйлөшөм. Азыр мына көрүп атасыздар, мен анализ кылсам, 20 адам мэр болом деп атат экен ушул жерде, 20 адам. Мына бизде да башталды, райондорду басып алып башталды, туурабы? Ошол жигиттерибиз, эгер ушундай акыйкат болсо, аларды ошол басылып жаткан региондорду чагылдырыш керек эле. Андай болбой атат, бир тараптуу, бир тараптуу. Мен ушул жерден айтып коеюн, баардыгыңыздар угуп алыңыздар: мен, мага бир кандайдыр бир кресло, мансап же эртең бир шайлоого катыша коеюн деген оюм жок. Мени чакырышты, келиңиз, ушу стабилдүүлүктү кармаңыз деп. Мен ошондуктан Матраимов могу жерде отурду, мен могу жерде отурдум. Бекинип, качып, бир жашыруун эмес. Асылбек Шариповичтин офисине бардым. Ой, кандай кылайлы? Мен баардыгынын пикирин угушум керекпи? Угушум керек. Алмаз Шаршенович азыр чалам десе, сүйлөшөм, сүйлөшөм. Себеби могу түзүлгөн кырдаалдан, хаостон чыгыш керек болуп атат. Мен ар кандай маалыматтарды алып атам. Айланайын туугандар, ушуну туура түшүнүңүздөр. Мен жашыруун кайсы бир жерде бекинип жасабай атам, ачык айрым. Мына Алмаз Шаршенович менен сүйлөшкөнгө даярмын, Камчыбек Кыдыршаевич менен сүйлөшкөнгө даярмын, Садыр Нургожоевич менен сүйлөшкөнгө даярмын, баардыгы менен. Мына телефонум ачык турат. Анан сиздер менен дагы кырдаал боюнча түшүнбөгөн маселелер болуп калса, силер дагы үйүмө келиңиздер, үйүмдө да интервью бере берем, түшүндүңүздөрбү? Ошол эле маалда ар кандай. Ошентип атышат да. Анан эмне кылыш керек? Чагымчы аларга Кыргызстан тынччылыгы керек эмес, түндүк түштүк кылып кайраш керек. Эртең могул жерде өзбек кыргыз кылып кайраш керек болуп атат. Айланайындар, кечээ туура эмес сүйлөп койдуңуз, сиз моундай кылышыңыз керек эле, сиз мындай жасашыңыз керек эле дегендер, мен контексттен кыркып туруп, сөздүн маанисин түшүнүш үчүн аягына чейин угуш керек, туурабы? Аягына чейин угуш керек. Андан кийин бир билдирүүлөрдү, анан жыйынтыктар чыгарыш керек. Урматтуу маалымат кызматкерлери, мына азыр мен ушуну жасабайын дедим эле, койчу. Анан могу жерде Кылыч Саркарбаев деген бар экен. Мен ал бала ким, тааныбайм. Ошонун балдары тосуп алыптыр дейт. Мен ким тосуп алганын да билбейм. Сен акча берип, ушуну өзүң тосуп атасың деп атышат. Ушундай бир немелерди жасап атышат да. Ошондуктан мени баардыгыңыздар тааныйсыздар, мен ачык айрым жүргөн кишимин. Кызганыч эмнеден? Мырзахматов дейт, ушул эртең саясатка кирип бир. Жок, мен саясатка кирбеймин. Кадырыңыздар жан болсун, жан болсун. Мен Оштун тургундары чакырды, келдим. Айланайындар, мага эч нерсе кереги жок, мага Кыргызстандын бүтүндүгү керек. Мына кечээ Кыргызстандын биримдиги үчүн десем, ошону баягы Биримдик деген партияга жабыштырып атышат. Эмне дейин анан кийин? Андан башка сөз жок экен да. Эмне деп? Кыргызстандын бүтүндүгү десем, ой, бул Мадумаровчу экен дейт экен. Ата Мекен коркунучта десең, анда Текебаевчи экен дейт. Эмне дешим керек, урматтуу туугандар? Бир суроо да: кечээки ушул жан келип түшүп эле тарапташтарыңыз менен жолуктуңуз. Анан ошондо бир сөз мындай журналисттерге тагыраак мага түшүнүксүз болуп турат да. «Ош, Жалал Абад, Баткен, менин сөзүмдү уккула» дедиңиз да. Бул Жок. ошол азыркы Жапаров менен сүйлөшүп, мындай стабилдүүлүктү сактоо боюнча кандайдыр бир сүйлөшүүлөр же болбосо сиздерге мындай буйруктар болуп атабы, кандай болуп атат, эмненин негизинде ошондой сөз сүйлөндү? Азыр менин угушум боюнча үч премьер министр бар экен Кыргызстанда. Үч премьер министр бар экен да. Мен кимисинин буйругун аткарышым керек? Мен госструктурада иштебесем, буйрук аткаргыдай да. Анан кийин мен эл, жарандар суранды менен ушул үч региондун карап бер деп, карап бер деп. Мен ал губернатор болуп отуруп, мэр болуп отуруп алайын деген оюм жок, айланайындар. Мен сүйлөшүп, диалогко чакырып атам, калыс адам катары диалогко чакырып. Мына, жалал абадтыктар келип кетти, алар менен сүйлөшүп атам. Мына, баткендиктер келип кетти, алар менен сүйлөшүп атам. Өзбектер келип атат, алар менен сүйлөшүп атам. Провокацияга алынбагыла деп. А эмне кылышым керек? Кимдир бирөө чыкса, мага приказды ким берет? Эч ким. Сага кимдир приказ берилет? Маселен, эркин жаран болсоң, эч ким приказ бере албайт. Ким жардам сураса, аткарып атам. Мына, 72 саатта 3,5 саат гана уктадым мен, 3,5 гана саат. Иним, мага керекпи? Мен ошол Кыргызстандын бүтүндүгү деп, бүтүндүгү десем, Мадумаровго жабыштырып койбогула, түшүндүңөрбү? А силер менин ордумда болсоңор, эмне кылат элеңер? Четте карап тура белеңер? Суранып атса, макул, маселе болсо карайлы. Кадр маселесин чечип атасың кезинде. Мына, бир гана ИО төрага менен жолуктум, кырдаал кандай деп. Башка бир депутатты көргөн жокмун. Кечинде бир депутат болуптур. Мен: «Сиз кадр маселесин чече коюңуз, чечип атат экенсиз, мен мэр кыла коеюн», — деп. «Айланайын укам, — дедим, — мен кандай сени мэр кыла коем? Менде андай полномочия жок», — дедим. Кайсы маселени, кимди, кадр маселесин кандай чечтим? Эмнени, кимди бир жерге койдум? Анан эми 20 адам мэр болом деп атса, ана бул цепной реакция башталат да. Бул жерди талкалайбы, эртең район, айыл өкмөт, университет, бүт алмаштырып чыгышат. Бирин, мына, Бишкекте ошондой болуп атат. Түшкө чейин бир партия өзүнүн өкүлүн жетекчи кылып дайындап кетсе, түштөн кийин аны кууп чыгып, үчүнчүсү. Ошондойго Ошто жол берелиби? Кандай дейсиздер? Кечээ, сиздин позицияңыз кандай болот мындан ары? Позициям, түшүнбөдүм, кандай позиция? Сиз бийликке барасызбы же мэрияга келесизби? Мен азыр эле айттым го, мэрдин, айланайын, мэр отурат го, мен каяка барам? Азыр эми жарандык адам катары болсоңуз, мэриянын кабинетине кирип отурганга кандай ыйгарым укуктар болуп калат? Ыйгарым укук эмес, жардамга чакырып атат. Мен көчөдө отурайын, суук экен. Агай, айтсаңыз, ошол кечээ могул шаардык кеңештин депутаттары мэрге, Сарыбашевго ишенбөөчүлүк көргөзүп, токтом кабыл алып беришпедиби, 31-и каршы добуш берипчи. Анан ошол азыр кандай болот эми, анткени? Эми байкаңыздар, ушул боюнча мен комментарий: менин угушумча, аларды давление жасап, ушундай кыласың дешиптир, ушундай чечим. Жок, мен аны билбейм. Мен бир да депутат менен жолуга элекмин. Баягы жогоруда аты аталган бирөө үйүмө барды, мен мэр болот элем деп. Экинчиси ИО төрага. А кандай чечим чыгарышы менин ишим, чыгара берсин. Ушундай болду. Мына, азыр митинг болуп атат, мен ушуга каршымын. Кимди коркуткан атат булар? Төрт адамды митингдерди токтотойлу деген немени айтып атам. Таалай экөөбүз, ошол мэр экөөбүз ошого келдик: койгулачы митингди, жок эле отуруп турайлычы. Анан бул жерде митинг болсо, тиги жерде болот экен, анан тиги жерде болот экен. Эмнени көздөйбүз, кимди коркутабыз деп. Ошондуктан стабилдүү. Мен бул маселелерди айтып атканымдын себеби, Ошто 2010-жылы билесиңер эмне болгонун. Анда кеч болуп калат. Дагы бир суроо да. Азыр Искендер Матраимов, Асылбек Жээнбековдор менен сүйлөшө алдыңызбы? Алар менен эмне тууралуу сөз болду? Алардын позициялары, пикирлери кандай экен, эгер сүйлөшүү болгон болсо? Сүйлөштүк. Мыйзамсыздыкка барбоо, монтип барып бир жерде баса калып, түнү менен бир мыйзамдан сырткары иштерди жасап, кандайдыр бир мыйзамдан чыккан, кыргыз мамлекетинин түпкүлүгүнө доо кетире турган шагтарды жасабайлы, жасабагыла, сураныч деп ошентип сүйлөштү. Жашырып эмес, эшикти жаап алып шыбырап эмес. Искендер Матраимов менен сүйлөшкөндөн беш адам отурду могул жерде. Ошолор дагы азыркы абалдын келип чыгышына өздөрүнүн кичине мындай жоопкерчилигин сезип атышабы? Эми мен прокурор эмесмин да. Жок, эми мындай. Ал суроону коюп, сен күнөөлүүсүң, сен жоопкерсиң деп. Бүгүн кырдаалдан чыгайлы, эртең мыйзам бар, прокурор бар, сот бар, алардан сурайт. Эл бар дегендей. Бүгүн азыркы кырдаалдан чыгыш керек болуп атат да. Ар бир күнүбүз, минутабыз кымбат болуп атат да. А кээ бирөөлөр кресло үчүн жанагындай маалыматтарды кылып, бирөөнүн заказын аткарып, каралап, туура сөзүңү туура эмес деп, ак тилек менен аракеттериңи жокко чыгаргысы келип атат да. Кептин баардыгы ошодо болуп атат. Суроо барбы дагы? Суроо бар. Ошол кечеги эле ушул мэр дагы буяка тарапташтары алып, анан кайрадан келбедиби? Ушул боюнча пикириңиз кандай? Мисалга, бул деле баягы келип туруп, анан кайра тарапташтары менен жүрүү. Мындай да, ал мен келгенге чейин болуптур да. Азыр кайсы бир мэрди шайлашса, кайсы бир топ келип кууп чыгат. Бул мен айтам, 20 адам бар экен мэр болом деген. 20 адам. Анын туура эмес экен, мен прокурор эмесмин. Ал мен коңгучаң ошондой иш болуптур. Эгер башкасы келип отуруп алган болсо, аныга дагы эгер жардам бериңиз, байке, десе, мен жардам бермекмин. Буга чейин айтылбы, билбейм, Садыр Жапаров боюнча пикириңиз кандай? Премьер министр деп Жогорку Кеңештин баягы 65и неме кылды, добуш берди, 61и. Легитимдүү премьер министр катары массалык маалымат каражаттары жазып атабыз, бул боюнча оюңуз? Эгер легитимдүү болсо, Кыргызстандын ар бир жараны эгер легитимдүү болсо, аны тааныш керек. Анын дагы легитимдүү же легитимсиздигин Конституционный сот өзүнүн аныктамасын бериш керек, эгер күмөндөр тараптар болсо. Анан Садыр болобу, башкасы болобу, Кыргызстанды ушул туңгуюктан алып чыгып кетсе, мен ыраазымын. Кечеги мына шайлоонун жыйынтыгында элдин нааразычылыгы ушул шайлоого байланыштуу болду да, нааразычылык ошондон чыкты. Сөзсүз. Бирок ошол элдин чыккан акциясы, мисалы, нааразычылык митинги өзүнүн максатына жеттиби же бир кандайдыр бир ушул үчүнчү күчтөр үчүн эле пайда болуп калган жокпу? Мисалыга, ошол эле учурда мына ушул эл топтолуп, анан ушул сизди дагы бул жака чакырышты да. Мисалы, ошол эле учурда анан баягы үчүнчү күчтөр дагы мындай пайдаланып кетип же болбосо бир айрым жарандар баягы өзүнүн кызыкчылыгы үчүн азыр. Суроолоруңар тезисине берсеңер, ошого карап кетип аткандыгы үчүн мен учуп келдим да. Эгер ошол революция өз максатына жетип, дароо мыйзам талаасынан чыкпаса, мен жумушумду жасап, тиричилигимди кылып жүрө бермекмин. Ошо сиз айткан жака кетип атканы үчүн, өзүң көрүп турасыңар, ошол жака кетти, ошол жакка баратат. Бүгүн реалдуулук башка. Кыргызстанда үч премьер министр бар экен менин угушума караганда, легитимдүү, легитимсиз, чала легитимдүү, баарын кошкондо. Негизи буга чейин нааразычылык шайлоодон чыкпадыбы? Шайлоонун өтүшүнө сиздин пикириңиз кандай? Эми азыр өнүккөн заманда. Өтө жаман, өтө жаман. Каражаттарын. Өтө жаман. Урматтуу журналисттер, это был брифинг, пресс конференция эмес, ошо менен бүтүрөлү. Мейли, суроолоруна берип, канысы тезисине бергиле суроолорду, тезисине. Эми биз баягы коомчулук Садыр Жапаровду толук кандуу сиз да колдойсуз да, туурабы? Азыркы кадамдарын, легитимдүү форум өткөн, 61, биз массалык маалымат каражаттары жазып атабыз. Өзүңүз жеке пикириңиз? Жеке пикирим, мен юрист эмесмин, мен чарбакермин. Эгер, айттым го, Конституциялык сот аныктама берсе, ушул туура деп, конечно, колдойбуз. Колдойсуз негизи, э? Сөзсүз. Садыр Жапаровдон башкасына дагы ошондой болсо, колдойм. Уктуңуздар да, Садыр Жапаровдон башкасына дагы ошондой мыйзам талаасына канчалык тез кирсек, сен утасың, мен утам, бала чакабыз, мамлекет утат. Садыр Жапаровдон башкасы дагы ошондой легитимдүүлүккө кирсе, аны да колдойм. Мен Атамбаев менен да сүйлөшкөнгө даярмын деп атпаймынбы, айланайын. Мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн шайтан келсе, сүйлөшүп, азыр жөнгө салыш керек. Эмне себептен? Миротворец дейт, ал качпайт, ал ачык жасайт, жолугушуусун ачык жасайт, ким менен жолукканын монтип ачык айтып берет. Анан көпчүлүктүн көзүнчө жолугат, кийин баягы кривотолк болуп кетпеш үчүн. Түшүндүңөрбү? Мынакей дагы. Сиз кызматка, кайсы кызматка барасыз? Мен жогору жакка кетет экен, Бишкек жактан бир. Ой, иним, сен кызматта эле сүйлөйсүң да, айланайын. Баардыгыңар ошол оору менен ооруп калыпсыңар да, журналистиңен баштап футболистиңе чейин. Кызматты кое тур, өлкөнү стабилдүүлүк орноштурайлы. Азыр сиз ошол мэрдин кабинетинде турбайсызбы? Ошого сурап атабыз да, бул жерде. Анан кайда барайын? Келесизби же кандай? Барбайм мэрияга, келбейм, эч жака барбайм. Дагы бир кайталайм, эч жака барбайм, мэр болбойм. Болдубу? Анан тигилерге айтып койгулачы, саясатчыларга. Мен 6 саат самолеттон кондурбай, киргизбей турушту, ошо саясатка кирет, мэр болуп алат деп. Ошонун кулагына куюп койгула ушул сөздү. Демек, сиздин келишиңизге ким каршы деп ойлойсуз Кыргызстанда? Ким? Ким каршылык көрсөттү ошо? Мен билбейм. Сизге белгисизби? Мен билбейм, мен жаңы келдим. Мен айтып атпаймынбы, 72 саатта мен 3,5 кара саат. А, кстати, Келдибеков менен да телефон аркылуу сүйлөштүм, аны менен жолукпадым. Кандай, жакшы, кош келдиңиз, бир ушундай болду. Дагы ким менен сүйлөштүм? Субаналиев менен сүйлөштүм. Айтты: «Меке, ошол жакты кара». Өмүрбек Субаналиев менен, Артур Капарович менен сүйлөштүм. Баардыгыбыз биригишибиз керек да. Аны эмне айтпай атасыңар? Эмне айтышпайт аны? Бир гана Матраимов менен эле Жээнбековду айтат. Стабилдүүлүк үчүн ким менен болсо жолугам. Ош шаарынын мэри менен сүйлөштүңүзбү? Эмнелер тууралуу сүйлөштүңүздөр? Биз кечигип келдик. Өтө көп сүйлөшүп атабыз. Кырдаалды жөнгө салуу боюнча көп программаларды түзүп атабыз. Кырдаалды гана мен айттым: «Иним, мен жакында кетем, сен мүмкүн болушунча менен пайдаланып кал», — дедим, ачык айттым. Мырза, кечээ сиз биякта эл менен жолугушканыңызда түнү 1де түз эфирде берип аттык. Жалпы жонунан сиз ошо бөлүнүүгө жол бербеш керек деп айттыңыз, бирок ошол эле мезгилде Ош, Жалал Абад, Баткен, мени ук деп айттыңыз да. Эми эмне деп атасыз? Бул Түштүк Кыргызстан өзүнчө. Эми ошону мына сен дагы туура суроо да, абдан туура суроо болду. Түштүк Кыргызстан эмес. Эгер мени нарындыктар чакырса, мен түз Нарынга барып конмокмун дагы, силер чакырдыңарбы мени, демек, мени уккула демекмин да. Ушул региондун жигиттери чакырды, мен айттым: «Мени чакырдыңарбы, анда мени уккула». Мен приказ сөзсүз уккула деп айтпай атам деген жокмун. Мен айтып атам: «Анда уккулачы, жигиттер, анда мени уккула, кадр алмашпагыла, баягындай нестабилдүүлүккө жол бербейли», — деп атам. А сен менин ордумда болсоң, эмне демексиң? Чакырдыңбы, демек, кичине мени дагы ук бир аз болсо да демексиң да, туурабы? Эмнеге ушул үч облусту бөлүп өзүнчө көрсөтүп атасыз деп атабыз да. Үч облустун жарандары чакырса, мен ошол үч областтын, нарындыкка чакырса, мен айтмакмын: «Нарындыктар, мени уккула», — демек. Азыр жалпы ошол позицияңыз боюнча айтып каласызбы, жалпы өлкөдөгү кырдаал. Кырдаал. Сооронбай Жээнбеков азыр турат, бирок өкмөт алмашты. А революциячыл күчтөр ошол биз бийликти алмаштырышыбыз керек, Сооронбай Жээнбеков кетиш керек, Райымбек Матраимов кетиш керек, айрымдар болсо, мисалы, парламент таркаш керек деп берип атышат. А сиз ситуация кандай жол жөнгө салынышы керек деп эсептейсиз? Биринчи кезекте ынтымак керек. Журналисттер, урматтуу журналисттер, силерден көп нерсе. Ушунча бүгүн парламенттен дагы же болбосо президенттен дагы же болбосо айрым бир партия лидеринен кырдаал жөнгө салынбайт. Силер туура чагылдырсаңар, калкка туура маалымат жеткирсеңер гана кырдаал жөнгө салынат, айланайындар. Анан бурмалап, кесип туруп, баягындай кылып, ой, могу мынтип атат, эмнеге себептен Ош менен Жалал Абад, Баткен дейт, Нарын дейт десеңер, мына мисалы, бирөө айтты: «Сен ушуну бекер сүйлөдүң, оштуктарым деп койдуң», — дейт. Мен Нарынга барсам, нарындыктарым дейм да, туурабы? Бишкекке барып, бишкектиктерим дейм. Сен дагы ошондой дейсиң. Аны бир, айланайындар, 2010-жылы баардыгын көрдүк. Силер, сен да көрдүң да, оштук жигитсиң. Ынтымактан башка жолубуз жок, ынтымактан башка жолубуз жок. Кимибиз болсо тегерек столго отуруп туруп, баардыгыбыз бир пикирге келишибиз керек. Амбиция деген жыйыштырыш керек. Жанагы жигит айткандай, шайлоо, кресло дегенди чыгарыш керек. Азыр өлкө коркунучта туруп атат. Силерге жетпеген, силер билбеген көптөгөн маалыматтар бар, келип атат, абдан тревожный, абдан тревожный. Ошондуктан бул жерде жаран катары. Иш алып барыш керек. Моундай болуп атат да маселе. Мен ошол жигитке суроо бердим: а сен жалгыз, сен эле патриот, калганыбыз эмнебиз деп да. Сен Кыргызстанга канчалык күйсөң, мен дагы ошончолук күйөм. Экөөбүз канчалык күйсөк, могу кызыбыз дагы ошончолук күйөт да, алтыным. Демек, сизди Ошто туруп, Таалайбек Сарыбашев менен кызматташып, Ош облусунун тынчтыгын, стабилдүүлүгүн сактоого көмөктөшөт деп айтсак, жаңылышпайбызбы ошондо? Эми көмөктөшүп атам го, эмне кылып атам? Көмөктөшкөндөн башка эмне бир айтып атам, деп атам. Мына ошон үчүн ачык моундай сүйлөшүп, ким менен жолукканымы дагы бир сире айтам да, бекитпей атам. Тээ бир бурчка барып сүйлөшпөй, мына могул жерде көпчүлүктүн ичинде ачык айрым ал сүйлөшкөнүн баардыгын айтып атам, баардыгы. Мына азыр эле канча мага СМСтер келди: «Сиз ушундай кылыпсыз, ушул туурабы?» десе деп суроо берип атышат. Мен айттым: «Абдан туура, туура, ушундай болду», — десем, таң калып атышат. Ачык, ачык, ачык болуш керек. Ал жашырып, анан ал болбойт. Бир суроо: сиз ушул кырдаалда жана Райымбек Матраимов менен дагы сүйлөштүңүзбү ал менен? Жок, аны менен. Болбосо буга чейин сиздин келгениңизде мурда Райым Матраимовдун жанында жүргөн балдар сизди тосуп алганы барды деп айтып жатышат. Анан Азыр эле айттым. Кара Суунун акими Өзбекстанга барып качып барды, ал жактан кармалды чек арадан. Анан бул ошолордун кырдаалы кандай болуп жатат? Райым Матраимов өзү менен сүйлөштүңүзбү, жолуктуңузбу? Аларда эмне болуп жатат экен? Мен билбейм, укам, иним. Райым Матраимов менен сүйлөшкөн жокмун. Акыркы бир 7 жылда, 8 жылдабы, бир ошончо болду. Мен Кыргызстандан кеткениме өзү 6 жыл болду. Сооронбай Жээнбеков менен байланыша алдыңызбы келгенден кийин? Байланыштым. Ал киши өзү чалды, айтты: «Кыргызстандын ынтымактыгына жардамыңарды бергиле, мейли, сен тажрыйбалуусуң, салымыңды кош», — деди. Мен айтып атпаймынбы, Атамбаев менен да сүйлөшөм, чакырса барам, анын да пикирин угам. Сооронбай Жээнбеков өзү сизди чакырды деп түшүнсөк болобу? Каяка? Кыргызстанга келишиңизге. Буга чейин келбей, ушундай кырдаалда келдиңиз да. Жок, мен ушундай кырдаалда дагы келейин деген оюм жок болчу. Менин жумушум бар болчу. Чакырып, сунуш түшкөн үчүн келди. Элден сунуш, ыйлашты: «Келбесең болбойт, жардам бербесең болбойт», — деди. Анан кантип өзүңдүн элиңди тебелеп өтүп кетесиң? Ким чакырды? Кайсы бир топтор? Эшмат, Ташмат, Асан, Үсөн, тааныйсыңбы, иним? Жок, эл эмес, элби же саясий күчтөрбү? Жок, саясий күч жок, саясий эл байланышат Фейсбук аркылуу. Мен аракет кылгам сизден. Эми мен Мисалы, мен да элге. Балким, Жээнбеков өзү чакырды, президент? Жок, Жээнбек чакырган жок, ал чакырган жок, ал киши чакырган жок. Дедиңиз го келгенде. Жок, мен келгенден кийин келипсиң деп чалды. Келгенден кийин мен чалган жокмун, ал киши чалды. Азыр эми ушул бир суроо берип коеюнчу. Азыр жана ынтымакка келиш керек деп. Себеби чалайын десем, телефонун билбейт болчумун ал кишинин. Азыр Бишкекте ушундай ынтымакка келе албай жатышат. Сиз кандай жолун мындай көрүп жатасыз? Кандай кылса туура болот? Себеби баары бири бири менен ыйыктары келишпей. Саясий кризисти чечүү үчүн саясатчылар, партия лидерлери куйтулугун токтотуш керек, куйтулугун токтотуш керек. Элди алдап эки сүйлөбөш керек, эки сүйлөбөш керек. Ушундай кырдаалда өлкөнү ойлобой, топ топ болуп отуруп, кресло, эртеңки шайлоону ойлоп атышат. Бүгүн могу жерге кадрыбызды кое койсок, эртең шайлоодо иштеп берет деп. Мына ошондо эле токтойт. Анан экинчи фактор: журналисттер туура чагылдырса, бүттү. Дагы бир суроо: сиз Туркияда жашап жүргөндө, Сооронбай Жээнбеков иш сапары менен Турцияга барганда, сиз ал калган гостиницадан жолукканга аракет кылды, бирок Сооронбай Жээнбеков кабыл албай койду деген маалымат тараган. Ушунун чын төгүн өзүңүздөн. Сооронбай Шарипович тогузунчу этажда жашады, мен 10-этажда турдум. Бул дал келүүбү же сиз атайын? Жок, биз бир жума мурун ошол жерде бизде подписание бар болчу, бардык, неме кылдык. Анан ойлошту да, мен алдынан жүгүрүп чыгып эле баягындай эле. Жок, андай болгон жок. Раматтык Улан Эгизбаев ошентип жазып алды, айтты, ушундай болду деп. Эми ал тоже неме да. Турцияда эмне иш менен алектенип жатасыз акыркы? Эми чарба иши, чарба иши. Чоң рахмат, урматтуу. Жок, аракетиңиз кандай болот? Мисалы, сиз өзүңүздүн жеке маселеңиз дагы бар да. Маселен, Кыргызстанга келсе камалат деп буга чейин дагы маалыматтар чыккан болчу. Өзүңүздүн ишиңиз эмне болуп атат? Эми мен Сотторго кайрылдыңызбы? Мен сага айтып берейин. Мен 2016-жылы Атамбаев президент болуп турганда кылмыш курамынын жоктугуна байланыштуу акталсын деген чечим чыккан 2016-жылы. 2017-жылы Атамбаевдин убагында экинчи чечим чыкты: кылмыш курамынын жоктугуна байланыштуу акталсын. Түшүндүңүзбү? А юридический гана оформление калган. Жогорку, эгер кызыксаңар, мен ошол документти көрсөтөм силерге, айрым кирсеңер, көрсөтөм. Мен азыр бир мүнөт, мен суроо берип неме кылып коеюн. Анан ал эгер ушундай өлкө кырдаал курчуп турганда, мен ал жеке кызыкчылыгым менен алектенгенге убактым болбойт атат. Мен адвокаттарым алектенип атат. Айтып атпаймынбы, амбицияны жыйыштырыш керек да. Эми элдин баары билет менин ак экенимди. Эртели кеч ал юридический оформление болот. Сен кайсы немедесиң? Т Медиа. Т Медиа деген. Т Медиадан болсоң, анда эртеңби бүрсү күнү кол бошогондо же үйгө деле бар, мен баягы документтерди көрсөтөм, акталды деген. Макулбу? Мелис Жошбаевич, бир суроо Жарандык фонддон түшүп атат. Мына биз азыр жарандык Ой, Гүлүк, кандайсың? Келе кой, келе кой, кел. Рахмат, рахмат. Мына Жарандык фонддон суроо түшүп атат. Сиз бул жерге ошол стабилдүүлүктү сактаганы жардам бергени келипсиз да? Ооба. Эгерде стабилдүүлүк бузулуп, сырттан келген күчтөр провокация кылып, тополоң чыгып кетсе, сиз ошол жоопкерчиликти тең бөлүшүүгө даярсызбы? Мындай, мен сизге, жигит, башыңы мындай кылып, мен тигин көрөйүн да. Жоопкерчиликти бүгүн ким конституциялык жактан милдеттүү болсо, ошол алат. Мен жардам берип атам, мен колуман келгенди жасап атам. Мен юридикалык жагын айтып атам да. А бирок эгер, кудай сактасын, бир нерсе, сен дагы, мен дагы, баардыгыбыз моралдык жактан жоопкерчилик. Ошону баардыгыбыз жоопкербиз, баардыгыбыз жоопкербиз. Ушуну эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Мен журналист элем, мен НПОчу элем эмес, баардыгыбыз жоопкер. Шайлоого барасызбы? Мен азыр бул жигитке айттым да, шайлоо креслону мээңерден чыгарып тургулачы, айланайындар. Мына өлкө коркунучта турат, өлкө коркунучта турат да. Ошонун баардыгы шайлоодон болуп атат. Могу интригалардын баардыгы. Шайлоону чыгарайлы дагы, мынау стабилдүүлүктү ордуна келтирели. Мына стабилдүүлүктү орнотуу деп атасыз. Ошто стабилдүү болбой атат абалчы. Мисалы, Алтынбек Сулаймановдун спорт менен машыккан жигиттери күнүгө келип, бул жерде эки тарап кагылышуу чыгып кетип алдында турат. Мисалы, тынчтыкты орнотобуз деп атасыз, кандай кадамдарды жасап атасыз? Алтынбек Сулаймановго чыгып, ошол спорт менен машыккан балдарыңды тартипке чакыр же дагы башка бир мындай чакырууга бардыңызбы, мисалы? Эми мен жаңы неме, консультация кылып атабыз. Эми кимдир бирөө кабыл алып атат, кимдир бирөө макул деп чыгып, башка иш кылып атат, бирөө жалган сүйлөп атат дегендей да. Алтынбек Сулайманов кыргыздын эң мыкты жигиттеринин бири, абдан мыкты жигиттеринин бири. Ал Алтынбек Сулаймановдун спортсмениби же башканын спортсмени, мен билбейм. Кара сууга бир бандитти отургузуп коюптур десем, журналист айтты, ал бандит эмес деди. Мен айттым, мага айтышканын айтып атам, бандит эмес болсо абдан жакшы экен. Мен бандит экенин билбейм эми, мен ушундай болуптур эми деп. Мүмкүн мыкты жигиттир. Мени да бандит дешкен. Ошол Алтынбек Сулайманов деле бандит деп айтат дешкен. Баардыгын эле ошондой. Кыргыз жабыштыра берет экен да. Анан эми бир жакшына жигит аким болсо, маселен, аны бандитсиң деп эле жамай бербейли. Мүмкүн бандит эместир. Мүмкүн ошол мен мага жалган информация келгендир. Ошондуктан Алтынбек Сулаймановдун балдары, башкасыбы, мен билбейм. Бирок ошентип айтып атышат так деп. Алтынбек Сулайманов, ойлойм мен, ал дагы мыйзамдуулукту колдойт. А өзүнө түз байланышка чыктыңызбы? Жок, чыга элекпиз пока. Азырынча жок, телефондорун билбейм. Тактоо үчүн эле суроо. Ошондо сиз Асылбек Жээнбеков менен сүйлөшүп жүргүздүм деп айттыңыз э ошондо? Ооба, сүйлөшүп жүр. Асылбек Жээнбековдун офисине бардым. Менден жаш улуу да. Искендер Матраимовдун үйү могул жерде экен, үйү жакын экен, могул жерде отурду, мен отуруп сүйлөштүм. Могул жерде. Беш алты адам күбө болуп отурду, сүйлөштүк. Ошо эмне боюнча болду эми сөз? Эми азыркы эле айткандай да, баягы спортсмениңи чыгарба, мыйзам талаасына түшөйлү, анан сен уурусуңбу, кескисиңби, тиги сот, прокуратура тергеп алат. Мыйзам талаасына түшкөндөн кийин ага чейин бир мыйзамды бузбайлы. Колдоп берди. Мен болуптур, мен жөн отурайын деп. Ар бири менен, баягы Алтынбек Сулаймановго очередь эле, баардыгы менен аракет кылып сүйлөшүп атабыз, сүйлөшөбүз, баардыгы менен сүйлөшөбүз. Мына сизге бир справка да. Ошто кырдаал начар деп атасыз да, начар да, бирок Бишкектегидей начар эмес. Бири бирин кууп эле жүрөт, туурабы? Ошого жетпейли деп атам да. Ошого жетпеш үчүн шайтан менен да барып сүйлөшүшүң керек экен да. Анда бүгүнкү митингчилерге эмне деп айтат элеңиз? Туура эмес. Кимди коркуткан атат булар? Эмне максаты бар, айланайын? Анда мына азыр эле мэр менен сүйлөштүк. Анда эртең баардык жерде ошо төрттөн боз үй тигип алып чыгып отуруп алышат. Демек, боз үй тиккен туура эмес. Эмне максат, айланайын? Кимди коркутушат булар төрт боз үй менен? Чечип алып кетиш керек. Демек, Сарыбашевдин тарапташтарынын дагы кадамын мыйзамсыз деп эсептейт экенсиз э? Мен баарын оюмдагы пикиримди айтам да. Эгер менин башыман өткөн иш өткөн болгондо, баардыгыңыздар, силер да башкачараак ойлоп калмаксыздар. Болду, рахмат. Рахмат сиздерге, рахмат. Сен кел, баягы решениелерди көрсөтөм, соттун. Макулбу?